Ак Өргө жана Ак Ордо конушунун тургундары таң атпай сууга барайында коомдугуна күтүп 1 саатка жакын аялдамада турууга мажбур. Анда да бала бакчага, сабакка же жумушуна жетип барат дегенге кепилдик жок. Себеби кичи автобустарга батпай калган жүргүнчүлөр аргасыздан бара турган жагынан баш тартып да жатышыптыр. Буга кар жаагандан бери 36-автобустун жүрбөй жатканы себеп болууда. Анда Кытайдан жаңы алынып келинген автобустар тайгалакта токтой албай жаткандыктан аптанын башынан тарта номер 48 жана 36 каттамдагы 49 коомдугуна каттамдарын убактылуу токтоткон. Жумушка кечигип баратабыз, жарым саат. Кечээ 6-автобуска такыр батпай, киши вообще бүткөн дөңгөлөгү жарылгыча айдады. Киши аябай көп болчу кечээ. Просто ошо ага чейин деле сонун болуп аткан эмес, анан кийин огош битер дөңгөлөктөр жок болсо билбейм анда. Токтоп кала турган болсом элге кыйын эле болот. Аябай бусиктер мына азыр канча турабыз токтобой өткүдө. Анткени тетектен баштап элдин баары центрге жөнөйт, жумушка, окууга балдар. Такыр токтобой аталар. Анын күткөнүбүз эле автобус, троллейбус. Убактылуу токтотулган 2 каттамдан 2-3 автобус гана жүрүп жатыптыр. Айдоочусунун айтымында алардын кечигүүсүнө жолдорго тоңгон муз эмес, унаанын көптүгү себеп болууда. Бирок ошол эле учурда дөңгөлөктөрү алмаштырылбаганын жашырган жок. Күткөн иштерге көптөй сезиле берет. Момунда пробкада болуп атат, мына көрүп атасыздарбы? Пробка болуп атат, могул жерден туруп калат. Кээ бирөө пробкага попал болбойт. Мисалы мен попал болдум, могул жерден 3 мүнөт, 4 мүнөт кармалып калышым мүмкүн. Тиги светофорго барганда да кармалып калышы мүмкүн. Вот ошолор барып биригип 10 мүнөткө 15 мүнөткө кечигип калууга туура келет. Бул кышка дөңгөлөктөрү кандай экен? Кышка дөңгөлөктөр булар деген летний дөңгөлөктөр болот да. Эми алып келип беребиз дешти, алып келип берсе ошолорду сагабыз. Анткени менен аталган каттамдын автобустарынын Ак Ордодогу токтоочу жайына барганыбызда ал жакта бир дагы автобус жок болуп чыкты. Кара Булак жана Тагай би көчөлөрүнүн кесилиши. Бул жер 36-автобустун каттамынын башталгыч аялдамасы. Бул жерде күнүгө кас-катар автобустар тизилип, жүргүнчүлөрдү тейлеп турчу экен. Бирок соңку күндөрү бул жерде азыр автобустар жок дейт. Тургундар мунун артынан кыйналып жаткандыгын айтышат. Автобустар жок болгондо канча болуп калды негизи? Болуп калды. Воскресенье күнү кар жаады. Мына понедельниктен баштап уже 3 күн автобус вообще жүрбөйт. Таптакыр жок. Жумушка бара албайбыз, келе албайбыз да. Бул жерден бир эле каттам жүрөт, центрди көздөй 106 маршрутка, ал битком кетет. Битком келет. Еще не до центра. Бала менен автобус менен барчубуз, жакшы тез барып тез келчүбүз. Азыр автобус каттай калганына байланыштуу өтө кыйын болду бизге. Болушунча ошол каттамды каттатып койсо жакшы болмок. Мына бул дөңгөлөктөр Кытайдан келген. Ушул автобус сатылып алынган эле салынып келинген экен. М+С деген белгиси бар. Башкача айтканда, жайында, күзүндө, кышында салып айдай берүүгө ылайыкташтырылган. Бирок бул дөңгөлөк Кытайдын кышына жараганы менен Кыргыздын кышында тоңголокто токтогондо, же болбосо жүргөндө, айдап баратканда жүргүнчүлөрдүн коопсуздугуна шек келтирет экен. Ошого байланыштуу азыр кайрадан Белоруссиядан ушул эле М+С деген дайыма салынып жүрүүчү дөңгөлөктү сатып алууга муктаждык жаралган. Азыркы тапта буга 5 миллион сомдун тегерегинде каражат керектелет экен. Ал арада социалдык тармактарда бул боюнча нааразычылык күчөп, тиешелүү атка минерлер кар түшкөнгө чейин коомдук унаалардын дөңгөлөктөрүн карап койбогонуна ачууланып жатышат. Ишкананын адистери болсо, эл суукта калганда гана абалды түшүндүрүү менен алек. Айтымдарында автобустарда 4 сезонго ылайыкташкан дөңгөлөктүн бир эле түрү болот экен. Аны кышында пайдаланууга болор болбосун алдын ала билүүгө мүмкүн болбогондуктан кардын жаашын күтүп отурушуп, ушуга келишиптир. Именно ошол кар жаагандан кийин билинет да, ошо кармайбы же кармабайбы дөңгөлөк. Биз алдын ала октябрда тендер өткөзүп, ошо утушу компанияны белгилеп, аны менен договорлошуп койгонбуз. Бирок заказ берген жокпуз. Биз ойлогонбуз ушул эле всесезонка дөңгөлөк менен 1-2 жыл кыштан чыгып турабыз. Ал арада 50-ге жакын автобус каттамга чыкпай, шаардыктарды бушайманга салганы үчүн бүгүн кала бийлиги жарандардан кечирим сурады. Мындай көрүнүш кийин кайталанбастыгын билдиришти. Бишкекке 12 каттам боюнча күнүнө жалпысынан 120 автобус чыкса, анын 60-ы апрель айында эле Кытайдан алынып келинген болчу. Эрмегат Токуров, Сардар Ашырбаев, НТС.